Ихлас сүрөсүнүн пазилети. Бисмиллахи рахмани рахим. Абу Саид аль-Худри радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ихлас сүрөсү туурасында: «Жашоом анын колунда болгон затка, Аллахка касам, бул сүрөнү окуу Курандын үчтөн бир бөлүгүн окуганга барабар», — деген. Башка бир риваятта Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам досторуна мындай деп суроо берди: «Досторум, бир кечеде Курандын үчтөн бир бөлүгүн окуу силерге кыйын эмеспи?» «О Алланын элчиси, кайсы бирибиздин буга алыбыз жетмек эле?» — деп жооп беришти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ихлас сүрөсү Курандын үчтөн бир бөлүгүнө барабар», — деп жооп берди. Убай ибн Каб радиаллаху анхудан риваят. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Кулхуаллахуну бир жолу окуса, Алла Таала ага, анын периштелери, китептери жана пайгамбарларга ыйман келтиргендердин сообун берет. Ошондой эле ага 100 шахидтин сообу берилет». Бир момун багымдат намазынан кийин дүйнө сөзүн сүйлөбөй туруп, Ихлас сүрөсүнү 100 жолу окуса, ошол күн үчүн ага чынчылдар дептеринен 50гө чейинки чынчылдардын сообу жазылат. Ким багымдат намазынан кийин 11 жолу Ихлас сүрөсүн окуса, ошол күнү ага шайтан жакындай албайт. Шайтан ага аракет кылса да, ниетине жете албайт. Жатуудан алдың Фатиха жана Ихлас сүрөлөрүн окуган өлүмдөн башка баардык жамандыктардан аман болот. Үйгө кирип баратканда Ихлас сүрөсүн окуган адам кедейликти көрбөйт. Сахабалардан Сухайл радиаллаху анху ушуга амал кылып, бай болгон деген. Бул берекелүү сүрөнүн мындан башка дагы бир канча пайдалары бар. Кээ бир уламалардын айтуусуна караганда, бул сүрө исму азам. Эгер дүйнө жана акыретке байланыштуу амалдарын иш жүзүнө ашуусун кааласак, бул сүрөнү өтө көп окушубуз керек. Ошондо бул дүйнөдө да, акыретте да пайдасын көрөбүз. Ал үчүн ниетибиз туура, ишеничибиз толук, жүрөгүбүздө шек болбошу керек. Бул баян «Ыйык айлар жана кабыл болгон дубалар» китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Икро Медиа каналыбызга катталыңыздар.